لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. 40 хадис жана анын түшүндүрмөсү. 26-хадис. Абу Хурайра радыяллаху анху риваят кылган хадисте Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Адамдар ар күн таң аткан сайын ар бир мууну үчүн садака берип туруусу керек. Эки адамдын ортосунда адилеттүү болгонуң садака, бирөөнү улоого минүүсүнө жардам берүүң же болбосо жүгүн жүктөшүп коюуң садака, жакшы сөз да садака, намазга бара жаткандагы ар бир баскан кадамың садака, адамдарга зыян бере турган нерселерди жолдон алып салууң да садака». Бухари жана Муслим риваяты. Хадистин түшүндүрмөсү. Имам Муслимдин Сахих хадистер жыйнагында адамдын денесинде 360 муун бар деп келет. Муну азыркы медицина дагы изилдөө жүргүзүп, тастыктап чыкты. Бул нерсени Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 14 кылым мурда айтып кеткен. Хадисте адамдар ар күн таң аткан сайын ар бир мууну үчүн садака берип туруусу керек, эки адамдын ортосунда адилеттүү болгонуң садака деп айтылды. Тагыраак айтканда, бир күндө 360 муун үчүн садака берүүсү керек. Демек, адам бир жумада 2520 садака кылуусу керек. А бул нерсе адам баласы үчүн өтө кыйынчылыкты жаратат. Бирок Аллахтын ырайымы менен бул садакалар баардык ибадаттарга бөлүнгөн. Ошого баардык ибадаттар садака болот, аны аткаруу мусулман адамга жеңил болот. Хадистен алынган пайдалар. Биринчи, хадисте адамдар Кудайдын ар бир куттуу күнүндө баардык мүчөлөрү жана баардык муундары үчүн садака берип туруулары милдеттүү түрдө экендиги баяндалган. Мунун түшүндүрмөсү: эгерде адамдын колу, буту, көзү, оозу жана башка дене мүчөлөрү сак саламатта болсо, анда ал сөзсүз түрдө Аллах Таалага мактоо шүгүрлөрдү айтсын. Анткени ден соолуктун чың болушу бул эң чоң неаматтардын бири. Ошондуктан бул неаматтар үчүн Аллахка көп көп шүгүрлөрдү кылсын. Экинчи, эки адамдын ортосундагы чыр чатакка адилеттүү өкүм чыгарып, ал экөөнү жараштыруунун пазилети. Үчүнчү, адамдардын бири бирине жардам берүүсүнө кызыктыруу. Анткени бир мусулмандын башка бир мусулманга кылган жардамы садака болуп эсептелет. Төртүнчү, жакшы сөз сүйлөөнүн артыкчылыгы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Жакшы сөз да садака». Ал эми сөздөрдүн эң жакшысы Куран. Демек, Курандагы ар бир сөз бул садака болуп эсептелинет. Бешинчи, жолдогу зыян бере турган нерселерди алып таштоо садака. Ошонун эле тескериси, адамдарга зыян бере турган нерселерди жолго таштоо бул күнөө болуп саналат. Алтынчы, Аллах Таалага жакындата турган иш аракеттер жана адамдарга жакшылык кылуунун баарысы садака болуп эсептелет. Ал эми хадистеги Пайгамбарыбыз айтып өткөн амалдар жалпы жакшылык иштерге мисал катары айтылган.